Маалымат берип койсоңузчу. Мамлекет башында турган адам, ошол өкмөт башында турган адам бирөө ишенбеген нерсеге ишенип, бир башташ керек да, бир чоң ишти башташ керек, артында из калтырам десечи. Мына түндүк түштүк жолун президент Атамбаев өзү демилге көтөрүп баштаган. Көптөр ишенген эмес. Башчынын, мамлекет башчысынын ишинин билгичтиги же анын ошол из калтырары, эч ким ишенбей турган ишти алып кетип, анан бүтүрүп, далилдеп берип кетсе, бул артында да из кылат и иш да болот да. Мына анан баары ишенет. Эл ишенбей турган нерсени алдыга чыгарыш керек. Мына мен бүгүн барып, бүгүн эмес эми, биз баарыбыз эле угуп келгенбиз буга чейин, бүгүн бир барып көрүп и ар бир адамдан сурап көрдүм. Ошонун баарында, иштеп аткан адамдардан баштап ошол жерде жашап аткан адамдарда бар, ишенич бар. Буюрса, жол бүтөт, акчасы чечилген. Азыр бир гана нерсе, биз ошо тынымсыз иштеп, мамлекет аны көзөмөлгө алып, анан эң негизги сапаттуу жол салышыбыз керек. 2010-жылы Торгарт Бишкек жолун баштап атканда көптөр «А бул башталбайт, бүтпөйт» деген эле. Буюрса, мынакей эмдиги жылы бүтөт Торгарт Бишкек жолу. Бул биздин кан тамырыбыз жол. Азыр мына темир жол жөнүндө дагы башталып атат. Буюрса, мына жылдын аягына чейин быйыл ошо Кытай менен келишимге кол коюп, алардын проектин кылып, эмдиги жылы биз темир жолун баштагандай болушубуз керек. Мына буга да көптөр ишенбей турат, бирок муну да биз кылабыз. Буюрса, бул да болот, башталат. Эми мына кара кечеге болуп, мен кара кечеге келгенде, чын айтайын, мына өкмөт башчысы болуп биринчи жолу келип атам. Буга чейин бир депутат болуп турганда келдим эле 2000-жылдары. Эми жырткычтык менен мамиле кылып атабыз жаратылышка, жырткычтык менен. Мындайды мен токтотуп турам. Азыр мен тапшырма бердим, мына биринчи күнү, экинчи күнү инспекциялар келет, алардын да жоопкерчилигин карайбыз. Эмне үчүн ушул убакка чейин премьер министрди күтүп, эч кандай чара көрбөй атат? Мына карагылачы, жөн эле урап атат жер кыртышын, үстүңкүсү алынбайт, отвалдардын баары тең планы жок, проекти жок. Мен азыр айттым аларга, бизге мындай айтып, бирөө мага чейинкиси күнөөлүү дегенде болбойт. Мен көчөнкү премьер министр жаман иштеди, анан ошондон ушундай келдим деп айта албайм. Эл менден бүгүн күтүп атат жыйынтыкты. Биз бүгүн иштешибиз керек. Колубуздан турган укукту пайдаланып, биз талап кылып алабыз, өзгөртөбүз, муну өзгөртүрөбүз. Мынакей азыр бир топ иш чараларды мен мына министрге тапшырдым, энергетика министрине. Өзгөртөбүз биз тартип. Мына биз башынан баштадык, тартип баардык жерде болуш керек. Ал ушу мамлекеттен эле же бийликтен эле тартип сурап коюп, басып жүргөн, иш кылып жүргөн элдер биз тартипти буза берсек деген болбойт. Алар да бузбаш керек и бийликтин органдары дагы тартипке келиш керек. Мен ушуну талап кылам.